Бүгүн Ош Жапалак унаа базарындабыз. Сиздерге Жапалак унаа базарынан кире бериштеги унаалар боюнча маалымат беребиз, туугандар. Гургуру да бар, 210у да бар, БМВсы дагы бар. Эми аралаштырып сиздерге тартабыз бүгүн. Ишки базар го, пряжка базар. Билишке албай калыптыр мен келсем, туугандар. Билиш жакшы өтүп атат да базарда. Бул жер төрт жетилер, чоң объемдуу унаалар да бар. Мен мына унааны сурап коеюн, туугандар. Бул 2002, 480 000 сом. Мына номерларга чала бересиздер. 703 04 56 56 деген. Toyota эмне эле бул? Унутуп атам. Комментарийге жазып коюңуздар. Так. Ушул унаа чыгып кетип атат экен. Андан тышкары Camry 75 же 70, 2018, 2.5 объем, 27 000 миль, 32 000 доллар, 57 менен 80 98 27 27 деген номерларга чала берет экенсиздер, туугандар. Так. Это Camry 50-чи кузов. Миль 28 000 миль жүргөн, туугандар. Мынаны алып жасап да коюп тур. Жаныштарды караңыздар. Көрдүңүздөр. Байланыша бересиздер. Видеону улантабыз. Мерсек 110 өзүбүздүн кургурларыбыз, туугандар. Кээ бирге арасына өтө мактап койсок, пырпырлары да чыгып калат. Негизи 210 унаасы, туугандар. 2000 жылы чыгарылган, 4.3 объем, 57 менен 47 60 60 деген номерларга чала бересиздер. Бул дагы титан казан дискаларда экен. Мына. Чала бересиздер. Анан мына Toyota Prius сурап коюңузчу, туугандар. Prius'ту бул 2000 канча экен? Жылын жазып алып тур, 1.5 экен. 0550 менен 94 44 46. Ассаламу алейкум. Бул жылы канча? 2004. 2004, а? Расход канча болду шаар ичинде? 5-6. 5-6. Трассада көрө ачат булар, а? Жок, бирдей эле. Бирдей элеби? Бирдей эле, а? Наоборот, 4 литр ичет трассада. 4 литр трассада 4 литр ичет. Бул эми 60тан кийин ток коюп турат автоматически, а? Европейский? Ооба, европейский. Европейский, көрүп атасыздар. Мына ушундай. Рестайлинг экен. Сурай бересиздер. Кызыккандар чаласыздар. Анан мына жерде BMW E34 же 39 дейм, 34, а? Шуну дагы көрүңүздөр. Бирок бунун баасын жазбап тур. 2093 жылы чыгарылган, 3.2 объем экен. Телефон номерлары так 222 менен 28 35 87 деген номерларга байланышасыздар. Кургур экен. Ал жагынан дагы бар. Мына ушундай BMW мынасы. Дөңгөлөктөр да широкий, калың, жука, казан дискалары серый. Кызыккандар чалып, билсеңиздер комментарийге сөз жазып коюңуздар, чыгып туруп чалып. Баасын билбей атабыз. Анан Nissan Skyline. Виндоун канча экен, ака? Lexus, а? ES 300. Акчасы канча, ака? Акчасы 680 миң. Ачып коюңчу. 680 000 сом сурап атат экен агам. Бунун жылы канча болду? 2003. 2003, объем 3. Жакшы. Бензин, туугандар, көрүп атасыздар. Бул машина сонун машина, левый дагы руль экен. Мына номерларга чала бересиздер. 77 менен 07 55 55, а? Мына ошкасы дагы бар экен, туугандар. Пауза кылып чаласыздар, кубаны кыласыздар. Toyota Винно. Европеец, да? Американец. Болду. Американец. Американец, туугандар. BMW караңыздарчы. 4.4 объем экен, туугандар. Дискаларды караңыздар, дискаларды. Чыгып турат экен бул. Келе кооздук сонун, 55 менен 73 73 00, 99-жылы чыгарылган бул БМВнын баасы канча болду, азыр билебиз. Ассалому алейкум, таксыр, кандайсыз, жакшысызбы? Бул 39 беле? Ооба, сары 34, э? Ооба. Жакшы. Канча сурап? 10 000 деп атабыз. 10 000 доллар, а? Жүрүшүндө айып жокпу? Жок. Жакшы. Кургур дейби, кардан үн чыгабы? Жок. Чыкпайбы? Жок. Серьезный экен да бул, э? Ооба. Жакшы, мына сонун, кургуру жок экен. Кургуру болсо деле эми мээни жеп атып туугандар, айдаган адамдынчы. Мына бул жерде Маркс беле, Маркс, ушуну да сурап коелучу. Бул япошка болот, билесиздер. Маркс, Маркс, туугандар, япошка болуп келет буларчы. Кичик машина, жумшак машина, айдагандар билет негизи. Ака, алдыңыздарбы? Жок. Сатылып атабы? Канча деп атасыздар акчасын, ака? Тартып атасыңбы? Жок, машинаны тартып коеюнчу, иштери сизди эмес. Акчасын айтып коюңуз. Кең жылын көрсөтүп коюң, ака, кагазды. 2005 экен, а? 2.5 объем, 167 000 пробеги менен, 8000 доллар экен, 705. Жылдык номер бар. 507 83 49 47, ака. Болду. Байланышабыз. Япошка, туугандар, бул. Экономичный мына дагы. Сүйлөшө бересиздер. Анан мына жерде российский темир номерде 210 кургур келип калыптыр. Бунун арт жагы мына эмне эле деген, нормальный эле ийрейтин эр пычак. Пычактай эле болуп калыптыр амачы. Ичинде ээси жок көрүнөт. 380 000 сом, туугандар. 2.8 объем, газ, бензин, 99-жылы чыгарылган, 51 менен 57 51 45. 51 менен 57 51 45, ая 44 экен, туугандар. Эмне эле шашып атам. Мына, пауза кылып чаласыздар. Ая 44 экен. Жөн улантабыз. Бул жака кандай унаалар келди? Мында Королла бар экен. 2002 экен, а? Акчасы канча болду экен бул? Европейс дейт койбу. 2002, 230 000 пробег. Акчасы жазылып атыптыр. 74 менен 565 150. Кийинки номерларга дагы пауза алып чала бересиздер. Коробка механика экен. Ассалому алейкум, ака. Акчасы канча экен мунун? 560 000. 560 000, а? Канча? 560 000. Кургурлар жок го бүгүн. Айлан айлы. Ылдый эле айлы. Мына жерден табайлы. Mercedes 210. Акчасы канча экен, ака? Көрүп атасызбы? Болду, болду. Сизди тартпайм, ака, машинаны эле, алып коеюн. 2000 жылы чыгарган, 3.2 объем, 74 менен 19 11 59. Акчасын айтып коеюн. Акчасы 580, а? 580 экен, туугандар. Так, мына бул 210 кимден болду көгү? 995 17 00 01. 2000 жылы чыгарган, 2.4 объем экен бул. Мына ушундай. 210 кургур, туугандар.